Nokat menen arabanı biriktirip durgan yol var öyle. Bilesin ya kaç çakay degen. Bir insan basıp bardın arba. Yolda karap koydun arba. Bir de tıpı oğlu ama apta oza var ya olgan. Oşol boyunca oşol. Reglament boyunca bir oşol yol. Aksakal. Oşol yol buzulup. Oşol boyunca toktop kaldı. Hiç kimger karaba koydun arba. Hem ne sebepten barbadın ar. Hem ne sebepten söz yolda karap koyuvadın ar yol ministre. Бул дагы туура эмес. Эми айта турган военный жакты дагы караштырайлы тууганда. Эми рахмат башкалар. Азыр ай токтоп тургула менде эми бүгүн бир келди шанс маңачы. Мындай нерсе 30 жылдан бери оппозиция деп райондо барат, райондо бербейт. Эми мына жака туруп туруңчу да, эми бул жерден дагы таркатып туруңчу турага. Айтып коёюн ушул нерселерди. Военный тараптан айтайын. Айланайын военныйлардан. Өй садаган кетейин. Биздин балдар чырактай балдар барып алып Дедавшина, гадавшина болуп калтакча өлүп атпайбы? А эмне үчүн? Эмне үчүн ошол жерде аткарылып аткан прапорщик, командир рота, командир взводтор карап айтат. Бул дагы силердин шалакылыңар, жалганбы? Иштеп айтасыңар. Айтпаса, айтпасам бардык нерсе жетпейт экен. Биз бүгүн курултайдын делегаттары ушулга окшогон маселелерди коюп бардыгына бетине айтышыбыз керек экен. Себеби депутаттардан ушул жерден кадровый маселени менин адамым кой, менин адамым кой деп Садыр Норгожоевди кыйнайт экен. Мына көрүп атасыңар YouTube-тардан. Аткерет айтып атат. Отуруп алып депутаттар өзүңөрдүн кадровый маселелерди коесуңар дагы кадрыңар бир жерге татыктуу адамы жок. Кайсы жерде татыктуу иштеген кадр маселесин айтып бергиле. Турубу же жалганбы? Такал кагаз. Мен военныйларды айтат элем. Стройбат деген нерсе болгон эле. Стройбат деген нерсе. Стройбатты курсак, мына Баткен областындагыларды кандай болуп атат? Курулуштары бүтпөдү деп атпайбы? Мынаке ушул стройбат болсо, Баткендин элиндеги үй өрттөнүп кеткен, жарылып кеткен үйлөрү салынмак беле? Же салынмак эмес беле? Эмне үчүн военныйлар ушуга окшогон нерселерди изилдеп, сунуш бербейсиңер Садыр Нуркожоевичке? Мына сенин да шалакылыңа военный. Аксакал кагаз түрүндө жазып аласыз. Рахмат. Я айтайын десем көп садаган кетеңдер. 1 саат берсе дагы чарчабай турган сөздөрүм бар эле. Рахмат. Бирок мен эми айтып коёюн. Акыркы сөзүмдү токтоп туруң эми. Нокат районунда, Нокат районунда биз 270 гектар жер ажыраттык. Өзүбүз дыйкан чарбалар кол коюп, через нотариус кол коюп мамлекетке бердик. Мына бизге Данил Белекович деген барды. Рахмат ошол сиз жөнөткөн кадрга. Ошол айтты спутник ой базар курайлы деди. Ошондо биз эгер этаж микрорайон курган болсок, биздин районда 22 000 балдар бар экен үйсүз. Ошо балдар пасылка менен үй менен камсызданат эле.